Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар! Ассалому алейкум, жалпы кыргызстандык багбандар, туугандарым! Альхамдулилля, шүгүр, мына бак отургузуу идеясы иштеп атат. Кудайга шүгүр, эл бизди угуп, мына ушундай бактарды жасап атышат. Альхамдулилля. Мына караңыздар, Оштун атырабында бир дагы метр жерди калтырбай, элдер бак отургузуп баштады. Бул эми баш эле. Кудайым буйруп, насип этсе, ушул бак отургузуу идеясын тыным жок айтып, элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мына Кыргызстандын эң эле аз дегенде 2 миллион гектар жерин бак кылабыз, туугандар. Мына 2 миллион жерин бак кылып алсак, кудай кааласа, 3 миллиард дарак отургузуп алсак, ар бир дарак бизге эң эле аз дегенде 10 доллардан киреше бере турган болсо, туугандарым, мына биздин утугубуз ушул, туугандар. Мына ушундай кылып туруп, баардыгыңыздар бак кылыңыздар. Мына цистернаны орнотосуздар, магистраль жүргүзөсүздөр. Мына магистраль капельканы коесуздар, мына кетти иш. Караңыздар, кандай сонун көрүнөт, э? Мына ушул эле, ушундай эле жерлер, туугандар, силерде дагы бар да. Силер ошол жерге эмне, арпа эгип койгонсуңар. 1 гектарга 20 000 сом пайда көрсөңөр көрөсүңөр, көрбөсөңөр жок. А ушундай эле 1 гектар жерди мына окшогон бизди уккан азаматтар мындай кылып туруп бак кылып атышат. Мына ушул бактан 1 гектардан эң эле аз дегенде 10 000 доллар киреше көрөт, эң аз дегенде. А Алла Таала бере турган болсо, 50 000 долларга чейин киреше көрөт. Туугандар, келгиле, ойлоно турган маал келди. Баардыгыбыз биргеликте аракет кылып, мына Кыргызстандын 1 метр жерин койбой бак кылайлы, туугандар. Азыр Россиядан бизге миллиарддаган тонна заказдар келип атат. Мына ушулардын баардыгын аткарып бергени биз, жапа тырмак кыргыз эли, аракет кылышыбыз керек. Анан, туугандар, тетиги тал, терек, тетиги айылдын ичинде көрүнүп турган, ушулардын баардыгы бакка зыян берет. Ошон үчүн баардыгын алдыргыла. Үйдүн астына дагы сатыла турган ушул мөмөлүү дарак отургузгула. Ошодон мөмө алып сатасыңар. 5 сотик жерге ошол биздин көчөттөн эң эле аз дегенде 100 батат. 100ү 50 килограммдан түшүм бергенде, 5 тонна түшүм берет. 5 тонна түшүмдөн, туугандар, 50 сомдон саткан.